Тажик тарап 27 январ күнү кечке жуук Ош Баткен Исфана жолунун 4 көчө жерлигинде жолду бир тараптуу жаап, сүйлөшүүлөрдөн соң кайра ачкан. Көп өтпөй тажик аскерлери кыргыз тарапка ок ата баштаган. Көкташ айылынын айыл башчысы Разия Өсөрова минометтун октору айылга карап атылып жатканын айтат. Саат 5'те бир ачылган. Кайтала дагын саат 5:30'da тосту. Saat 6'da atıştı tacık başladı. 6'da şunu yine saat 3:30 geçen, tüngü saat 3:30 geçen o atışı toktuğun yok. Tacık tölkü münamen, gerentemen koldoğundu. Bir gram avtomat am koldoğun yok. Taşlar bize kalayla atkılı atkan keçke. Münekte milim otur atış bulun. Tankalar gelgen taşlar gidelim. Коңшуларыбыздын уйлары, канчалары мынакта күйүп калган азыр. Алдын даярдаган экен буларчы. Жаңы жылдан алдын эле уже план түзүлгөн дейт элдин сөзү боюнча бул. Ок атуудан Көкташ айылынын тургундары жараат алган эмес. Жаш балдар, аялдар жана карыялар коопсуз жайга эвакуацияланган. Минометтун огунан айылдагы 2 сарай жана 1 автоунаа өрттөнгөн. Сарайдын ичиндеги 4 үй байланып турган жеринде өрттөнүп, күлгө айланган. Бул агылган монумент түшкөн. Monument düşkün dağın, monumentin demesi benim küyüp gitken. Bana Tacik'ten 150 metre ödüz oturdu da grenze. Bu 29. April'den beri bizge Tacik'ten kısımçılığı bir saat bir minut toktuğun yok. O şunu körüp geleceğiz de. Bu ahırım dağ anasıl oyun çıkış gerek öyle. Tacik tarafının ok atuusundan jalpı Kırgız taraftan 11 asker kızmatkere jarat algan. Oblustuk ooruканага жеткирилип, тиешелүү медициналык жардамдар көрсөтүлүүдө. Ак халатчындардын айтуусунда алардын абалы орто оор деп бааланууда. 11 жабылганчы түштү. Алардын ичинен 8'i травматология бөлүмүнө жаткырылды, 3'ү хирургия бөлүмүнө жаткырылды. Азыркы балалардыкы орто оорлуктагы абалда керектүү дар-дармектер лечениясын алып атат. Осколчатый ранениялар болгон, ок тийгени 3'ү, калганда осколчатый ранениялар менен кайрылышкан. Жи азыркы күндө азыр жатат 11 өттүн. Баткен облустук ички иштер башкармалыгы Көкташ айылындагы окуя боюнча кылмыш ишин козгоду. Маалыматта эл аралык келишимдерди бузуу менен улуттук кастыкты көздөп, куралдуу агрессияны пландап, агрессивдүү согушту көрсөтүү максатында жөнөкөй жарандар жашап жаткан Баткен районунун Көкташ айылынын Чыртөбө, Кум Мазар, Дахма участкаларына, Орто Боз айылынын 4 көчө участкасына жана Көкташ айылындагы Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин ички аскерлеринин 707 аскер бөлүгүнүн имаратына, Тажик Республикасынын чек ара кызматынын аскер кызматкерлери оор ок атуучу куралдарды колдонуу менен кол салышканы айтылууда. Бул өткөн окуя боюнча Баткен райондук ички иштер бөлүмүнүн кылмыштарды каттоо китебине 400 Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 402 беренеси менен кылмыш иши козголду. Бүгүнкү күндө тергөө амалдары жүрүп атат. Тажик Республикасы менен жана Кыргыз Республикасынын милиция кызматкерлери биргеликте патрулдук иштерди алып барып атат. Негизинен азыркы убактарга коомдук саясий абал туруктуу. 28 январда Улуттук Коопсуздук Мамлекеттик Комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиевдин Тажик тарап менен жумушчу жолугушуусу уюштурулуп, тараптар ок атууну токтотууну жана аскер күчтөрүн алып чыгып кетүүнү макулдашкан. Камчыбек Ташиев чек арада абал турукташканын билдирип, эвакуацияланган тургундар өз үйлөрүнө кайтарыларын билдирди. Коомдук коопсуздукту милиция кызматкерлери камсыздайт. Бүгүн кечке чейин адамдар өздөрүнүн үйлөрүндө болуп калыш керек. Анан сырткары бардык күчү түзүмдөрүн жергиликтүү тынчтыкты сактоого алып баруу жана ошол жерде контролдоо. Эң негизгиси бардык күч түзүмдөрүн, чек арага жакындаган күч түзүмдөрүн өздөрүнүн частарына кайтаруу. Ушул боюнча азыр бардык күч түзүмдөрү менен чогулуш өтүп атат. Буюрса бүгүн күчкө чейин, кечке чейин бардык күч түзүмдөрү чек арадан кайтарылат. Чек арада бир гана погранслужба жана милициянын керектүү органдары калат коомдук тартип сактоо үчүн. Соңку маалымат боюнча кыргыз тараптан 12 адам жараат алган. Тажик тарап 2 адам мерт кетип, 10 адам жараат алганын билдирген. Кыргызстандын Министрлер Кабинетинин орун басары, Улуттук Коопсуздук Комитетинин башчысы Камчыбек Ташиев Кыргыз-Тажик чек арасындагы жаңжалды эки тараптуу комиссия иликтей турганын билдирди. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.